Бисмиллахиррахманиррахим. Отура бериңиз, эме жаатка отура бериңиз. Мына төрт айым, чоң апалар бар экен. Буюрсын, жеңем каалоочу деп айтасыз, буюрса. Кескен буюрса, жакшы. Астыңызга эле ачып отурсаңыз, капкара жолу астыңызга ала аласызбы? Менен отурайын. Коюш керек. Астыңызга. Чачылып. Эме жаман, сиз капкара отуруп кылмап турасыз. Мындай бычак алып. Нооруз майрамы болуп атат, сүмөлөк кайнатканы жатабыз. Нооруз деген бул жаңы жыл деген түшүндүрөт. Жаңы жылыңар жакшылыктын жылы болсун, токчулуктун жылы болсун, молчулуктун жылы болсун. Келин балдарың ымандуу болсун, Аллахым кетпес дөөлөт, кең пейил берсин, ыман берсин, бак берсин, ырыскы берсин. Дасторконуң дайыма тойго жайылып, эл ичинде бала чакаң менен, келин кезегиң менен аман эсен жүрө бер. Баарыбыз бүгүн мындай жакшынакай күндө отурабыз. Эртең буюрса Нооруз болот экен деп, мындагы кайнымдын байбичеси даярданып атыптыр. Аябай тилек кылып жүргөн экен, Кудай кааласа, келин алсам деп, тилегине жеткизиптир Кудай. Баарыбызга ошо үйлөрүнө ушундай жакшылык болсун, тойлор боло берсин, тилегине жетсин. Эми небере алып сүйүнүп, дагы баарыбыз төрт көзүбүз чогуу ушул жерде болойлу. Бери мына Урун байбиче отуруп ушу мына канча жылдан бери ушу аралашып, экөө бирге өндүрүп, бир жүрүшөт экен. Тилеген тилектерин берсин Кудайым. Дайыма жакшылык, той боло берсин, а Кудай кааласа, үйүндө Гүлмира абысыныбыздын. Рахмат, айтканыңыз келсин. Буюрса, бүгүн мурун коңшу элек Гүлмира экөөбүз, кудай коңшу элек. Мынакей, экөөбүз буюрса, 1000 жылдык куда кудагый болуп отурабыз. Канча жылдан бери ушул кудайды өндүрүп, жакшылыктын ишараты бул, токчулук, молчулук болсун, элибизде тынчтык болсун, айдан аман, жылдан эсен бололу, өйдө кырсыктан эли журтубуз менен тышкары бололу. Анан биздики мына Орозо айт менен, Рамазан айы менен кошо келип атат. Баардыгы орозолор кабыл болсун, эли журтумдун туткан орозобузу, дуба тилектери кабыл болуп, Аллахыма жетип, токчулук, молчулук болсун, балдарыбыз аман болсун. Мына Гүлмираны дагы бир жолу куттуктап кетмекчимин, келин алып отурат. Өзүм тамашалап күлчү элем, колуң узардыбы деп. Буюрса, колу буту узарып отурат. Ушу келген келин ак жолтой келин болсун, этек жеңинен айтып, ушул жердин жакшылыгын чыгарган мыкты келиндерден болсун. Гүлмиранын келини көп балалуу болушсун, дагы келин алсын. Анан жалпы мына коңшуларым эле, булардын баары эле коңшулугубуз дагы мындан ары арта берсин. Баарыбыз жалпы бала чакабыз менен аман эсен бололу, эл журтубуз менен. Баягы кыргыз элинде бар го, жер жарылып чөп чыкты, желин жарылып сүт чыкты деп. Ушу жаз кубак ушундай өндүрүп, сүмөлөктү кайнатып атат. Быйыл үчүнчү жыл. Биринчи чебер айымдар менен жасап өткөргөн, экинчисинде бир туугандар. Бир туугандар менен, быйыл болсо туугандар менен, абысындарыбыз, баарыбыз, коңшуларыбыз. Мына ушул буудай өнүп тургандай, биз дагы өнүп өсүп, келечектеги балдардын ден соолугу бекем болуп, жакшы жакшылыктар көп болсун. Быйыл ушу 3 жылдан бери сүмөлөк кайнатып, келин алайын деп тилек кылып, ар бир кайнатканда, аралаштырганда тилек айтып, мына быйыл буюрса, келиндүү болуп отурат. Келин ак жолтой келин болсун, артынан дагы келиндер келсин, балдар үйлөнсүн, кыздар күйөөгө тийсин. Ушинтип баардык үйдө жакшылыктар көп боло берсин. Орозо менен бирге болгон, бир болуп калган, Нооруз быйыл бир болуп калгандыгына байланыштуу аябай жакшы болуп атат. Орозоңор кабыл болсун, өмүрүңөр узун болсун. Кудай Таалам бизге эмне тилеген тилегибизди Кудай берсин. Ушу өнгөн буудай, өнгөн нерселер ден соолукка аябай неме дейт, пайдалуу. Ошол сүмөлөк дагы аябай ден соолукка пайдалуу экен. Баарыңыздарды келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен куттуктаймын. Бүгүнкү күн ушу баарыбызга насип этип, бир туугандардын ортосунда сүмөлөк деп аталды эле, ошол сүмөлөк даяр болуп калды. Айтып аткан каалоо тилектериңиздердин баары кабыл болсун. Кудайдан эмне тилесек, тилегибиздин баарын Кудай берсин. Сүмөлөк буюрса, бүгүн дайындалып, эртең сүмөлөк бышырабыз. Сүмөлөгүбүз таттуу болсун. Ошо ар бир адамга насип этип, сүмөлөктү балдарыбыз жеп, ноорузда ушундай сүмөлөк жечелик деп айтып жүргөнгө аксакалдар бар бололу. Ушу сүмөлөк жасаган күндөрүбүз көп болсун. Ар бир жылда ушу ноорузда сүмөлөк кайнатып, балдарыбызга даамын сездирип туралы. Мына баарыбыз менин койгон айткандардын баары кабыл болсун, орозобузду Кудай кабыл кылсын, тилеген тилегибизди берсин. Төрт көзүбүз түгөл, эл журтубуз менен аман болойлу, амин. Кайдан аман. Түлөйсүң да, түлөйсүңбү? Өмүр жашың узун болсун, ден соолугуң чың болсун, Нооруз майрамың кут болсун, бала чакаң менен аман эсен бактылуу байбиче болуп айланайын. Мойнуна тагып кой. Мына немең да сонун болуп өлүптүр, мынакей, карачы. Кудай кааласа. Кандай сонун өргөн, чырмалышып туруп атат. Жакшы да, ооба. Эми ушул да сүт боло турган. Кудай кааласа, буюрса, жакшы токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Кудайым ушул жылыбызды кут кылсын. Бала чакабыз менен аман эсен болуп, үйдө кызыктан тышкары ушу Кудайдай өнүп өсүп, балдарыбыздын келечеги кең болсун. Кудайдай болуп көбөйүп, ушундай болуп өнүп өсүп.